Азыр сонун жерде турабыз. 17-нчи этажда бизден сонун жаңылып болот. Туган күндөн чыгып бияка келдик. Эмне жаңылып десеңиздер? Айталы. Пока айтпай туралы. Жүрөгүм дүккүлдөп моуна чыгып кетейин деп атат. Жасын ошо анда күттүгула. Сторизден турсуңар. Мынакей бул канчанчы 17-нчи этаж. Азыр будет что-то. Нечто. Сосын алып кеттим. Башка түмө мен Украинасына келгем деп айтам. Маса Украинасына. Ал мен болчум. Эй, ахмак десең. Бул 5 та бир дезолду жүрөткөн.